Мына мындан 5 жыл мурдабы, 6 жыл мурда эки колум көтөрүлчү эмес мынтипчи. Анан ошол бияка келип, подряд эки жолу алганда, мына до сих пор колдорум нормальный. Бетим кызарып, бир немелер болчу эле, ошонун баары басылды да. Анан бияка келгендин себебим, аябай аккуратныйсыңар да, ошонуңарды сыйлайм. Кыздар да жакшы сөздөрүн айтып, звонить этсең, жакшынакай кабыл алышат да мындай. Ошолорун жактырам. Так что келгиле, ким неме болсо, ден соолугуңар кимге безразличие болбосо, келип алып турсаңар. Хиджаб деген бул өзү пайдалуу эле нерсе экен на самом делечи. Мен чын өзүм испытать эттим да. Мен эми бирөөгө мынтип бир же менин бизнесим эмес дегендейчи, мен просто өзүмдүн ден соолугум үчүн аябай жакты да магачы. Мен даже могу самындарыңардан алып кеткем өткөндө, тоже жакшы экен немелеричи. Иш кылып, мейли, ишиңерге ийгилик, ушинтип өнүп өсө бергиле. Таксыр Шайлообек таксыр жакшы, досконально бир адамга жакшы түшүндүрүп айтып берет да. Бир бул жана современный медицинаны традиционный медицина менен уже кошкондой бир демеңер бар да.